Хабибтин командасы Зубайра Тугуков. Бир дагы жеңилбей келип жаткан Усман Нурмагомедов менен Хабиб экөөсүн салыштырып, Зубайра Тугуков айырмаларын айтып берди. Жана Хабиб Нурмагомедов Ислам Махачевдин мурунку тажрыйбалары менен азыркы тажрыйбаларын, каталарын бөлүштү. Достор, сиздер каналга катталып, видеого класс басып туруңуздар. Ошондо UFC жаңы жаңылыктар менен тааныша аласыңар. Зубайра Тугуков Усман Нурмагомедов менен Хабибтин айырмаларын мындай айтат. Усман Нурмагомедов, Хабиб экөөсүн бир тараптан алып караганда, уровендери бири биринен абдан башкача өзгөчөлөнөт. Мен ар дайым Усман менен спортзалда спаррингтерде түшкөндө өзүмдү толкундангандай сезе берем. Албетте, тамаша. Чынын айтканда, ал өжөр, Хабибке окшоп. Ар дайым алдыга басат, алдыга жүрөт. Анын тажрыйбасына келе турган болсок, өзүн жакшы коргой алат. Техникасы дагы жакшы, өзүнө катуу ишенет, деп айтып өттү Зубайра Тугуков. Ал эми UFC 267 турнирде Зубайра менен Рикардо Рамос рингде салгылашуусу өтүлүп, Рамостун рекорду 15 жолу утуп, 3 жолу жеңилген. Бул кезекте Зубайра утпаса болбойт, достор. Анткени Хаким Дооду деген мушкерден жеңилип, стойка же күрөштөн андан үстөмдүк Зубайра кыла албаганын көргөн элек. Ал нерсе үчүн ответ кылып, Мовсар Евлаев Хаким Доодуну ар бир раундда жеңип келген эле. Азыркы учурда кимдин ким экени сынактарда билинүүдө. Мовсар Евлоевдин UFC промоушнда кадыры чоңойду десек да туура. Эмне демек элек, Зубайрага жеңиш тилеп, күтүп калабыз. Кийинки жаңылык Хабиб Ислам Махачев тууралуу айтып берди. Ислам негизи күрөшчү. Ал көп сүйлөгөндү жактыра бербейт. Биз аны, Даниэль Кормье экөөбүз, эки тараптан кысып, аны катуу машыгууга мажбурлап жатабыз. Ал көп салгылашууларда өзүнүн сценарий койгонун унутуп калат. Ал көп жинденип урушат. Биз акырындык менен бул каталарын тууралап жатабыз. Ал азыркы учурда бардык тараптан тажрыйбаларын өзгөртүүдө, күндөн күнгө өсүүдө, чемпиондукка барган сайын жакындап келет. Ал Хукерди жеңгенден соң Дастин Порье менен же Чарльз Оливейра менен беттешүүсү керек, деп айтып өттү Хабиб Нурмагомедов. Достор, эгерде сиздерге видео жакса, каналга катталып жана видеого класс басып өтүңүздөр.